Ана жөшү. Эң үстүнкү эле баа. Камерадан кийинки эле спускада. Эми бирок эми машинанын жылып баштады азыр. Салам алейкум, жолобалы. Мына Сусамыр тарабы туруп калдык мына. Сусамырдагылар бузок жерлерге жатып демалып жүрөт эле. Мына жерде стоянкада туруп калдык, мына жерде стоянка поворотто. Жеңил машина туруп калган экен, сеп тактык эле баарды эле туруп калдык. Мына эми мына машиналар чыгыш албай да. Төө ашу, Сусамыр жак бети, пробка башталды. Төө ашу, Сусамыр жак бети. Мына спринтерлер сорго чыгып келатыр. Бошкар. Бүгүн жолго чыгам дегендер чыкпай эле койгула. Төө ашууда, Сусамыр жак бети. Алды муз, үстү кар. Жалаң спринтерлер пробка кылып алыптыр. Себеби жок, келишип алат баардыгы. Бүтчүлөр пробка кылып алыптыр. Жалаң спринтерлер. Мынакта турган да спринтерлер. Экөө тең жол жабылып алган. Септер жок. Ушуну билип өйдө жака бир чоңдорго жеткизип койсом болот эле. Күрөгөндө эч ким жок, карчы борпон кар болуп жаман болуп атыр. Жол ашы, жол жабык.